сиздерге кеш жарык. Мына өткөндө сиздерге сатып жаткан менин гобеленин матасы. Мына терс жагы ак жагына сүрөт салып алас, ал оң жагы болот. Сөзүнө сиздерге мындай ийне сатканмын. Мен эн ара качтын кишентей кылдым да, кишентей болсам түктөрү кишентей болот. Энди түктөрүн узун кылатын болсаңыздар, кад мен мына мени босатамын. Мен брандасын бурап узартсак түгү узун болот. Түгү узун болот. Жана мен кишентей немен жасагамын. Мына кишентей айткыч кишентей түк болду. Энди мен узун менен жасаймын азыр. Ийнени узарттым. Узарткан кезде түгү узун болот. Оңой тоқылады, жақсы екен. Мата өзінің специалды тесігі бар. Ешқандай күш жұмсалмайды. Жіп татып тұр. Жіп бос тұру керек. Жибимиз бос туру керек. Казатын көрсөтөйүн силерге. Мына түгү узун болду. Багынагыбыз кишентей болду. Сондай түктөрүн неше түрлү истесе де болот экен.